Ош мунун табият таануу, туризм жана агрардык технологиялар факультетинин алдындагы окуу өндүрүштүк ветеринардык клиникасы Ош облусундагы мектеп окуучуларына арналган Ачык эшиктер күнүн активдүү өткөрүп келет. Ага утурлай окуу жайдын ветеринардык клиникасы Ачык эшиктер күнүндө ноокаттын 27 мектебинен 74 окуучу келди. Аларга аталган факультеттин окутуучулары окуу өндүрүштүк ветеринардык клиникасы боюнча маалыматтарды беришти. Уюштурганыбыздын себеби ушул профориентация боюнча болушат да. Себеби дегенде, биз өзүбүз бара турган болсок, мектептерге жетишпейт экенбиз. Ал эми бул ыкма менен отурсак, көбүрөөк биз мектептерди камтып, анан көбүрөөк бир ушу биздин адистиктерди жайылтканга мүмкүнчүлүк болот экен да негизи. Мектеп окуучулары үчүн уюштурулган иш чарада окуу жайдын табият таануу, туризм жана агрардык технологиялар факультетинин кафедра башчылары ар бир даярдоо багыты боюнча кеңири маалымат берип, факультеттин жамааты тарабынан даярдалган көргөзмөлөр менен тааныштырышты. Иш чара студенттер, окутуучулар тарабынан даярдалган ыр бийлер менен коштолду. Жыйынтыгында мектеп окуучулары ветеринардык клиниканын китепканасына жана окуу корпустарына экскурсия жасашты. Бул балдардын кесиби деп ойлочубуз, бирок бул нерсе биздин жашообузга керектүү экен. Анан бүгүн бизге профессорлор түшүндүрүп кетишти. Айтат го, адамдарды врачтар дарыласа, дарыгерлер дарыласа, адам затыны ветеринарлар дарылайт деп. Анан ошондой эле бизге бул кесиптин чоң пайдасы бар экен. Агайыбыз айтып кеткендей, кыздар эптүү болот экенбиз дагы, бул нерсеге мындай биздин колубуздан келет экен да, бир гана балдардын эмес. Мен негизи инфакка тапшырайын деген оюм бар болчу, бирок бул Ош мамлекеттик университетке келип, агрономдордун, профессорлордун сүйлөгөндөрүн көрүп, бул жердеги лабораторияларды көрүп, агроном болоюн деп чечтим. Себеби бул жерде Кыргызстан жергесине агрономдук өтө керек экен кесип жана дыйканчылыкка өзүм дагы негизи жакынмын. Табият таануу, туризм жана агрардык технологиялар факультетинин алдындагы окуу өндүрүштүк ветеринардык клиникасы 5-октябрь Ош шаарынын күнүнө карата ачылган. Ветеринардык клиника беш кабаттан турат. Анда окуу лабораториялар, окуу каналары, лекциялык окуу залдары жайгашкан.